Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, мекендештер, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. А бүгүн биз сиздерге мына экран астында турган козуларды көрсөтүп беребиз, туугандар. Биз Кара Балта шаар тараптабыз. Кандай козулар болду экен десеңиздер, азыр мен ээси жанымда, ээси менен саламдашып алып туруп, маалыматтарды бир четтен бере баштайын. Мына ушундай дүң баадагы же болбосо баарын бир алып туруп козу багайын, чоңойтоюн десеңиздер, анда эмесе биздин видеонун аягына чейин көрүңүздөр, бир четтен маалымат беребиз. Азыр ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Жакшы. Бизди чакырдыңыз. Так, бул канча айлык козулар? Биринчи суроо ушундан болсун. 4 ай, 5 ай, 6 айлыктар. Эң кичинеси 4 ай да. 6 айга чейин. Отборный экендер, начы бар. Бул партияда өтө жакшы партия алып келипсиз да? Өткөнкүдөн да жакшы экен, чоңураак экен. Куйруктуу. Жалаң эркекпи? Баардыгы эркек. Канча баш бар бул жерде азыр эми? 150 баш. 150 баш эркек. Эркек экен жалаң. Өтө мощный. Муну азыр багасыздар. Уруктуга кетчүлөр да бар экен. Мынандай козуларды көрдүңүздөрбү? Өтө жакшылар бар экен. Булар каяктан келип калат ошондо? Тажикстандан келди, Тажикстандын Гисарынан. О, Тажикстандын Гисарларынан келип, туугандар. Тажикстандан келиптир. Чисто Гисар дейт. Таза Гисарлар экен. Ана, көрдүңүздөрбү? Сап-сары, кулактары узунураак. Мощный козулар экен. Гисардын да мощный козуларынан экен. Бир короо келиптир да. Азыр түп артынан баскандарын бир көрүңүздөр. Уруктуга жарай турганы да көп экен. Эми уруктуга жарай турганы дүң баада беркилердин баасы менен кошулат да, туурабы? Ошол жагынан утат. Көп баштан эми чыгат, туугандар, жакшылары буюрса. Артта дагы калды, мына алдыдагыларды көрсөтө берели. Булар качан келип калды ошондо? Кече келди, кече. Кече келди, а? Ооруп порубуз келбедиби? Жок, баардыгы. Мощный оттоп жүрөт, а? Гисарды тогу оттогонго зор дейт. Күзгө чейин богасыздар. Жок дегенде күздө буларды сиздер эми буюрса 20дан өйдө этке өткөрсөңүздөр деле эсептеп көрүңүздөр. Бакканга жер ушундай багыңыздар. Быйыл Кыргызстанда Алла чөптү берди, өтө зор болуп атат жай. Баксаңыздар, мощный болот. Сиздер көрө бериңиздер, азыр мен баасын сурайм. Бир карап алыңыздар. Каралары өтө аз экен. Канча баш карасы бар? 13? 13 башы кара экен, туугандар, 150дөн. Каны мындай светлый экен да, баары сары цветтеги. Анча мынча кызылдары бар, эми алар өзүңүздөр билесиздер. Мына козу да зор экен, а, басып кетип аткан козу мына. Мындай козулар. Машалла. Булар дүң баасы канчадан болот эми? 13 800дөн коем эми. 13 800 дүң баасы, а? Дүң баасы. 13 800дөн. Ана майда кичикейлери жок, баардыгы отборный да буларчы. Чолок мологу да жок экен, а? Жок, андай жок. Бүт зор экен. Караңыздар, баары оттоп жүрөт. Бир шылкыйганы, мурдакканы жок. Булар эми чүйгө келип өлөсө керек, а, бул жак погода. Чүйдүн погодасы өзү малга айтат да, туугандар. Мал үчүн бейиш, жыргап эле жүрө турган жер да. Аз баксаңыздар, чөп дагы али күйбөйт окшойт, арпа сарпа пышкычы. Жап жашыл боюнча калат окшойт. Чөп көп быйыл. Багыңыздар. Ушундай, туугандар. Ишти кылыңыздар. Эт менен дагы иштеңиздер, жок дегенде. Буюрса күзгө чейин караңыздар, күздө эркегин уруктуга сатыңыздар. Зор эркектерин. Каган этке өткөргөндө деле өтө жакшы кылат. Анда эмесе видео жыйынтыктайбыз. Байланышыңыздар, колдон качырбаңыздар. Мындай көп сандагы козулар дагы окшош бир түптүү жакшы козулар дагы аз чыгат өзү. Башка бирөө келип тандап алып койбосун, сиз алып коюңуз, тууган.